Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, жай мезгили келип, күн ысып, иштери көбөйүп жаткан учур. Мына ушул учурда дагы Куран окуштун эң эле жеңил ыкмасы: ар намаздан мурда, мындайча айтканда, азандан такбир айтканга чейинки убакытта жок эле дегенде бир беттен окусаңыз, анда беш маал намазда жалпысына эсептегенде күнүнө беш бет окуган болосуз. Ал эми күнүнө беш бет окусаңыз, анда толук Курани Каримди сиз 4 айда эле баштан аяк окуп бүтө аласыз. А эгерде бир аз тезирээк окусаңыз же эртерээк келип, ар намаздан мурда эки эле бет окусаңыз, анда күнүнө сиз 10 бет окуган болосуз. Ал эми күнүнө 10 бет окусаңыз, иншаллах, 2 айда эле, 60 күндө толук Курани Каримди баштан аяк окуганга сизге мүмкүнчүлүк берилет. Мына ошондуктан, урматтуу туугандар, мына ушундай учурда дагы сиз менен биз убактыбызды туура пайдаланып, убактыбызды үнөмдөп, Куранга дагы убакыт бөлө турган болсок, анда Аллах Таала сиз менен бизге дагы, иншалла, кылып жаткан ишибизге, дыйканчылыгыбызга, соода саттыгыбызга жана башка жумуштарыбызга Аллах Таала өзүнүн берекесин берип, Аллах Таала дагы дагы көбөйтүп берет. Аллах Таала баардыгыбызга ар дайым Куран окуп, Куранды сүйүп жашаганга мүмкүнчүлүк берсин.